Жакыным, жаным апам, жарыгым, жалгыз апам, жашоодо жөлөп жүргөн жаныма жакын апам. Жүзүнөн жылдыз жанган, жайдары жаркылдаган, жылмайып күлүп турган ал менин апам. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң аябастан мага мээрим төгөсүң. Кокус менин күчөп калса жөтөлүм, кайгы муңдун тереңине чөгөсүң. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң мени мынча ээрип жаздап өбөсүң. Өңүң тургай түшүңдө да айтасың, аман жүргүн, ишиң алга жөнөсүн. Салам, достор! Бүгүнкү күн өзгөчө. Апаларга кандай гана жакшы сөздөрдү айтсак жарашат. Туура, дүйнөдө апалар аман болсун. Апалардын бизи чоңойтуудагы түйшүктөрү арбын. Апаларга таазим. Бүгүнкү көрсөтүүнү да апаларга арнайбыз. Апалар жөнүндө көрсөтүүбүздүн аягына чейин сөз кылабыз. Дүйнөнү сулуулук сактап турат. Пейиш эненин тамаанын астында. Апалар жөнүндө макалдар, ырлар толтура. Туура айтасың, Аяна. Апалар жөнүндө акындар да ырларды жазышкан. А бүгүн болсо балдардын апалар үчүн жазган ырларын алдыдагы рубрикадан тартуулайбыз. 8-мартка карата апама ыр жазган элем, ошону окуп берейин сиздерге. Менин апам. Тамагымды даярдап, тамагымды даярдап, мага сүйлөйт аярлап, билбегенди үйрөтөт, үйүбүздү гүлдөтөт. Менин апам акылым, жүрөгүмө жакыным. Үйрөнөмүн дайыма апам айткан акылын. Апалардын, эжелердин келе жаткан 8-март майрамы менен куттуктайм. Мен апама арнап «Алтын апам» деген ырымды окуп берейин. Апа деген аттым мен миң кайталап айтамын. Үйдө жокто апамды сагынаарым байкадым. Айдай апам, жан апам, алтын экен карасам, бизди карап дайыма чарчабаган, талбаган. Келе жаткан 8-март бүткүл дүйнөлүк аялдардын майрамы менен куттуктайм. Жана ошондой эле дүйнөдөгү баардык апаларды, эжелерди, мугалимдерди 8-март майрамы менен куттуктайм. Мен апама арнап ыр жаздым эле, айтып берсем. Апалар жашообуздун ишеничи, апалар балдарынын бекем күчү, наристелер жашообуздун күлкүсү, а апалар наристенин үмүтү, апалар таза суунун мүрөгү, апалар балдарынын жүрөгү, ата энебиз асмандагы ак булут, биз үчүн ал көл суусундай туптунук. 8-март улуу майрам куттуу болсун. Мекенибиз, үй бүлөбүз шаңга толсун. Үй бүлөбүз ынтымакта өмүр сүрүп, мекениме апа деген кут орносун. Апаларга арноо. Март айындай жылуу, роза гүлүндөй сулуу, күндөй болуп жаркыраган алтын апам нурлуу. Мен апамды жакшы көрөм, дайыма айтканына көнөм, оку десе сабакты, сабакка да көңүл бөлөм. Апалар дайым бар болсун, мекенде тынчтык орносун. Апаларды сыйлашып, уул кыздары колдосун.